Кыштын эрте таңында же жаздын жамырлуу кечинде оюңа бир ой келет. Жашоодо сени ойлонтурган көйгөйлөр сенин коркуткан кыжаалатчылыгыңа же бир тамчы көз жашыңа да арзыбаарын түшүнөсүң. Билесиңби, эмне үчүн саатын жебесе бир гана алдын көздөй жылат? Себеби сен өткөргөн күндөрүң артка кайтпайт жана эч нерсени өзгөртө албайсың. Бул жерде бир гана азыркы убакыт жана азыркы сезимдер. Айланаңдагы болуп жаткан окуялар сен барда кандай өтүп жаткан болсо, жогунда да ошондой өтөт. Колуңду көкүрөгүңө кой. Угуп жатасыңбы? А бул сенин жашооңдогу калган өмүрүңдүн секундтары согуп жатат. Бир күнү ал да токтойт. Аны эч кандай кармап кала албайсың, себеби бул жаратуучунун кепилдиги ушул күнгө чейин дегендиги. Бир күн келет, сенин жакындарың да, сен да бул дүйнөдөн өтөсүң. Эч ким түбөлүк эмес. Сен убакытты туура эмес колдонуп жатканың, кайтып келбес адамды ойлонуп кыжаалат болуп жатканың, канчалаган сөздү абага учуруп, канчасын жүрөгүңө жакын алганың, мунун баары акылсыздык. Жүрөгүңө жакын алба жана эч кимден эч нерсе күтпө. Болушу мүмкүн эмес болгон нерсени күтсөң да аткарылбайт. Аны өзүң жаса. Жашоодон жакшы элестерди эстөө үчүн жакшылык кыл, шүгүр келтир, чын дилден сүй жана үй бүлөң менен бол. Tocar tus manos, puedo.